Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер маанилүү маек программасын түз эфирде көрүп жатасыздар. Түз эфирде түз байланыш телефондору иштеп жатат. 65-42-33 жана 65-42-34 телефондоруна ошол саат 17:00 чейин чалсаңыздар болот. Бүгүнкү сиздер менен талкуу кыла турган темабыз миграция маселеси. Азыр катышуучу менен тааныштыра кетейин. Биздин бүгүнкү коногубуз Алмазбек Асанбаев, мамлекеттик миграция кызматынын төрагасынын орун басары. Куш келипсиз биздин бүгүнкү эфирге. Негизинен айтыңызчы, Алмазбек мырза, Кыргызстандан башка өлкөлөргө кеткен мигранттардын эң көйгөйлүү маселеси бүгүнкү күндө эмне? Менин оюм боюнча бүгүнкү күндө ошол үй бүлөлөрдүн ажырашы, Кыргызстанда калып кеткен балдардын маселеси эң көйгөйлүү деп эсептеймин. Анткени чет өлкөгө кеткен биздин көп жарандарыбыз өздөрүнүн балдарын ата энесине же болбосо туугандарына калтырып кетип, үй бүлөлөр бузулуп аткан. Деги эле ошол кыргызстандыктар кетип атканда Кыргызстанда демографиялык абалга болгон таасири эң чоң проблема ушул. Негизинен мына миграция маселесин жөнгө салууга же болбосо көзөмөлгө алууга бүгүнкү күндө Кыргызстанда мүмкүнчүлүк толук жетиштүүбү, барбы? Эми миграциянын процесстерин жөнгө салуу маселе бул эл аралык маселе болуп эсептелет. Анткени мигранттар бир мамлекеттен башка мамлекетке кетип аткан себептен албетте мунун баары тең көзөмөлдө. Албетте бул мигранттардын жүрүү эрежелери дагы ошол эл аралык мыйзамдардын, келишимдердин негизинде болуп өтөт. Мисалга алсак, эки тарапты алалы, евразиялык мамлекеттердин алкагында болгон келишим бул биздин мигранттарга толук укукту берет. Ошол мамлекеттерге барса эмгектенгенге, ошол мамлекеттин жарандарын эмгек шарттары кандай болсо биздин жарандарга дагы ошондой шарт. Эгерде алсак алыскы мамлекеттерди, Европа мамлекеттерди алсак, бул жерде виза алуу маселелери бар, учетко туруу шарттары башка. Мунун баары тең мыйзам чегинде бекитилген шарттар. Мыйзам чегинде өз мамлекеттин ичиндеги мыйзамдар иштеши мүмкүн, же болбосо эл аралык келишимдер болушу мүмкүн. Демек ошол жөнгө салуу бул эл аралык келишимдердин негизинде болот. Бул ошол үйдөн чыккан кадамдан баштап чет өлкөгө барып кайра келгенден бери бүт эрежелер такталган. Ошол эрежелер бул миграциянын жөнгө салуу деп эсептесек болот да. Демек бүгүнкү күнү миграция процесстерин жөнгө салуу үчүн эл аралык мыйзамдуу базаны кеңейтиш керек, атайын келишимдерге кол коюлуш керек. Айтыңызчы, негизинен республикадагы ушул миграциялык агымдын өзгөчөлүгү эмнеде? Эми миграция агымдары мындай жалпысынан алсак экиге бөлсөк болот. Бул мамлекеттен чыгып кетүү же болбосо мамлекетке кирип келүү. Эмиграция жана иммиграция деп эки багыт. Ошол багыттар боюнча айырмаласак, биз терс сальдага ээбиз Кыргызстан бүгүн. Демек Кыргызстандан чыгып кетип аткан адамдардын саны келип аткан адамдардан саны төмөнүрөөк. Демек биз чыгып аткандар бир топ көп. Ошондой болуп эсептелет ага. Бир топ көп дегенде да бул жерде айырмалаш керек убакыт боюнча. Мисалы бир жылга чейин чыгып кеткендер бар, кыска мөөнөттө барып келишет, же болбосо узак мөөнөткө чыгып кеткендер бар, же болбосо таптакыр Кыргызстандан туруктуу башка мамлекетке көчөм дегенде агымдарды биз айырмалашыбыз керек да. Эгерде ошол убактылуу миграция десек, бул агым чоң, барып иштеп келүү боюнча кеткен адамдардын саны бир топ. Эгерде ошол туруктуу жашоого кеткен адамдардын санын алсак, бул атайын регистрация кызматы, баягы талон СНГ деп коебуз, ушундай туруктуу башка жака кетип атам дегенде ушундай атайын маалыматтарды чогултабыз. Булардын саны эми жыл сайын бир 20 000 тегерегинде ушундай терс сальдабыз бар. Өтө чоң эмес бул сальдо, бирок ушул агымдар терс сальдага ээ деп биз эсептейбиз да Кыргызстанда. Ошондо так маалымат боюнча бүгүнкү күнгө чейин, мына сентябрдан 2017 жылга чейин официалдуу 20 000 эле киши сыртка кеткен. Булар сыртка туруктуу жашаганы кеткендердин эсебинде. Убактылуу барып келгендердин эсеби айла канча көп, бир топ көп. Мисалы кечээ эле биз Россия МВД кызматкерлери менен атайын жолугушуу болуп өттү Кыргызстанда. Ошол агымдардын негизинде Россияга 27% мына биздин жарандардын кириши көбөйдү деп маалымат алып атабыз. Булар 365 000 адам кирген экен ушул жарым жылдыктын ичинде. Демек 27% өткөн жылга караганда бул сан көбөйдү да.
Айтсаңыз, ушул Россия Федерациясына мигранттар, мисалы үшін, қиыншылықтарға ұшыраған ұшырда, же болсам қандайды бір көйгөйлер болған ұшырда, сіздердің ушул мигранттар, ушул атайын, ушул сіздердің мекеме ішкана қандай жардамдарды, емне жардамдарды реалды көрсет алатта, ушул біздің жарандарға. Біздің өкілчілік ашылған ұсқа мына шамасы бір жыл болайын деп қалды, анткен 2016 жылдың декабрында қайрадан біздің жұмышымыз жандандырылып, өкілчілік қайрадан ашылды. Анын есебінде 9 адам бүгінгі күні Россияда емгектен іштеп жатышады. Біреуісі Казан шарында, біреуісі Красноярск шарында, қалған 7 адам Москва шарында. Бірек алар регион-регион қылып біз бөліп бергенбіз. Ар бір адамдың өзінің участогы бар десек болады, өзінің аймағы бар іштей тұрған. Ең әлі екі мәселе бойынша арыздар көп болып түші адады. Мінден ашық арыз ұшы айлығын алалбай алғандар. Бұл 62 миллион рубльға домат қойшып, ұшында ақша алысты алалбай алысты деген жалпы есепі 62 миллион рубль болды. Ошының ішінен 23 миллионды біздің әдістер, ошыл жұмыш берішілер... 23 миллион рубль? Рубль. Әлбетті рубль. Елдерге ошыл қайра ақшыларын алып берген көмек көрсеткен, бұл дағы бір топ оғыр жұмыш, анткені әрбіріменен сүйлешіп, тілін тауышып, ошыл сотқы вербестен алдын ала бұл мәселер чечуге әрекет қылышып, ошыл жұмыш берішілермен жол ұғып, алармен телефонмен сүйлешіп, көп уақыт ошыл ақша алынбай, қалған ақшалар бойынша жүріп жатат. Ем ошыл 63-тен 3-тен 1 бөлігін алдын ала чечілді. Демек ошыл біздің жүрген әдістер бекер жүрген жоқ деп есептеймін, анткені алардың жиынтығын көріп отырмыз. Қалған 2-ден 1 бөлігін, 3-тен 2 бөлігін прокуратураға, россиялық... 2-ден 3, 2-ден 1 дегенде жөнекөйлі етіп айтып көріңізші телевизор. Мына, 62 миллион доллар, миллион рубль домат болу отты, ортудың ақшағыз берілбеді. Бошудан 23 миллионды қайтарылық берілді біздің жардамменен. Ошында 40 миллионға жақын ақша, 3-тен 2 бөлігі бүгін күні қайтарылық берілген жоқ. Арғандай себептер бар, ошол жұмыш берушілер қачып, жерлер албай қойып телефонды, же болбосо буларды біз тааныбайбыз, бізде иштеген эмес деп алдап баш тарткан учурларда булар боюнча бүт ошол түшкөн арыздарды Россиялык прокуратурага, МВДге, Роструд деген организация бул, инспекция труда деп коет. Ошол инспекцияга кайрылууларды жазып, мына эки күн мурда Россиялык тараптан бул жака біздің МВД-нің өкілдері келген Иш сапарымен келгенде да бұл мәселені абдан терең талқылап, әр бір ошол арыз бойынша да біз ең мұндай чоң қарыз болған жұмыс берушілердің тізмесіндегі аларға өткізіп бердік. Алар тараптан жардам береміз деген дағы мұндай уадасын алдық. Демек, бұл жұмышты дағы деле ошол россиялық тарапмен, россиялық күч органдарымен біз алып барып атабыз. Жақсы, урматты. Бұл эми бир эле көрүнүш, андан сырткары ошол бүгүнкү күнү көйгөйлүү маселе, Россияны айтып кетсек, бул учетко туруу маселеси. Бүгүнкү күнү учетко туруу маселеси өтө деле кыйын деп айтыш болбойт, бирок бул жерде бир қиыншылык бар. Көп учурларда биздин жарандар ошол квартираны арендага алганда бир адам өзүнө жазып алат дагы, анан кийин биздин мекендештер ошол квартирага барып кошумча жашай баштайт да. Анан Россиянын мисалы үйдүн ээси ошол бир адам менен келишим түзөт да, ошол келишим негизинде ал учетко тура алат. А калган эми мындай айтканда бир комната 4 кишиге чейин жашап атышат. Бүгүнкү күнү ушундай дагы көрүнүштөр бар. Демек 2 комнат квартира болсо 8 адам жашайт. Ошонун бирөөсүнүн учету ошол квартирада, калган жетөө ал жерге тура албайт учетко. Анткени эгерде жанагы жумуш квартиранын ээси ал жерге 8 адамды кое турган болсо, ошол жерде арендасы көбөйөт, жанагы коммунальный оплатасы көбөйөт деп көбү баш тартат экен да. Анан баш тарткан учурда биздикилер учетко тура албастан, ошол мисалы Казанский вокзал Москвада, же болбосо ошол элчиликтин тегерегинде мындай ортомчу сыяктуу болгондор өздөрүн алдап, мен же элчиликте иштейм, же миграция кызматында иштейм, сен учетко коюп берем деп алдап, болбогон кагаздарды акчага сатып, ошол арасында биздин деле жарандар бар. Анан текшерүү жүргөндө, ошол жашап аткан жеринен текшергенде, мунун учет болгон бир жерде, а жашаган жери башка жерде болуп, айыпка тартылганда учурлар сейрек эмес. Бул дагы ушул экинчи бир көйгөйлүү маселе деп ойлойм Россия тарапта. Бул биринчиден ошол эмгек акысын ала албай калган. Буга дагы себеп бар. Көп учурда салык төлөбөйүн деп жумуш берүүчүлөр эмгек келишимин түзбөйт дагы, айлыктарды конвертте берет. Биз ошого көнүп,
Ошол мыйзамсыз айлыктарды салык төлөбөстөн алып жүргөн учурлар көп. Жалгыз гана ушул учурлар боюнча жана 62 миллион акчасын ала албай калгандар, булар ошолордун эсебинде мыйзамсыз иштеп жүргөндөрдүн катарында болуп, кийин айлыгын ала албай калган көйгөй ошодон келип туулуп атат. Экинчи көйгөй бул ошол жашаган жеринде анык учету жок. Биринчи учурда дагы эмгек келишим жок экен, мен мыйзамсыз иштеп жүргөн деген өздөрүнүн түшүнүгү бар биздин жарандардын. Алар билишет аны, бирок ошого карабастан макул болуп ошондой шартта иштей беришет. Экинчи учурда дагы ошол фальшивый экенин ар бир адам билет. Анткени жашап аткан жери башка, сатып алган жери башка. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер түз эфирди көрүп жатасыздар. Биздин ушу миграция маселесинин тегерегинде суроолоруңуздар болсо 65-42-33 жана 65-42-34 телефондоруна суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Айтсаңыз, Алмазбек мырза, мына азыр сиз жогоруда айтып кеттиңиз да, биринчи баргандан баштап эле мыйзам бузуу башталат. Себеби каттоодон өткөндө 8 кишинин бирөө өтүп жетөө. Бирок жетөө тең ошол бир кишидей, каттоодон өткөн кишидей эле иштейин деп барган. Бирок ошол жерде мындай кожоюндун ошол салык төлөбөшүнөн качып улам, мисалы үчүн ал жерде өзүнчө жана эсептөгөн кагаз баракчалары келет эмеспи? Мисалы үчүн сууга, тиги светине, жылуулукка, тиги буга баарына төлөгөнгө, анан таштандыларга дегендей. А бир чети караганда биздин жарандар акчасын берет да ошол кожойкегечи, ошол кожоюнга. Эмне үчүн ошол мезгилде биздин жарандардын укугу тебеленип калыш керек? Эмне үчүн Россия тараптан ошол жагына көзөмөл койбойт? Же болбосо ошол батирлердин тапшырып өткөрүп берген чет элден, же болбосо биздин өлкөгө окшогондордон келгендерге мүмкүнчүлүк бербейт. Бул биринчи суроо. Экинчи эле ошол сиз айткан жообуңузга кайра суроо пайда болот да. Мисалы үчүн башка жактан барып каттоодон өтүгө дейт. Алар мажбур болуп өтүп атат да. Анан конверттен алат дейт. Алар иштегиси келип барган, иштеди, бирок чын эле иштеп берди, а юридикалык жактан эч кандай тастыктуу документи жоктугунун кесепетинен ошо албай калат. Ошону азыркы мына акыркы вот кече мурда күнү эле келген келишимге келип жакшы бир топ кагаздарга кол коюлду, эки тарап сүйлөшүп болгондо ушул маселелер чечилдиби, же чечилген жокпу? Эми бул эки маселени тең биз айттык. Баягы биринчиден айлыкты мыйзамсыз жумушка кирип иштеп аткан боюнча, эми бул жерде ар бир адам өзү тандаш керек. Эгерде жумуш берүүчү эмгек келишими мен түзбөйүн, айлыкты мындай эле берип турам десе, бул абдан тобокел. Анткени биринчиден айлыгын бербей койгон учурда дагы кийин мойнуна коюп мен ушул жерде иштегенмин деп айлыгын талап кылыш дагы бир топ кыйынчылыкты туудурат. Экинчиден ошол мыйзам бар. Мыйзамдын негизинде муну болсо атайын айлыгынан салык төлөбөй коюш үчүн ошол жумуш берүүчү менен мындай мыйзамсыз келишимге келип туруп биздин эмгекчилер дагы күнөөлүү, башка жумуш тандаса болмок деген дагы дооматтар биз тарапка айтылат. Бирок мен түшүнүп турам, бул жалгыз гана биздин жарандарга болуп аткан көрүнүшчү эмес, бул ошол Россиянын ичиндеги теневой сектордун бийиктиги. Анткени ошол эле россиялыктардын көбү бүгүнкү күнү Россияда мыйзамсыз иштеп атат. Мына жакында эле Россиянын атайын органдары маалымат беришти, Россиянын өзүндө 4,5 миллиард рубль бүгүнкү күнү жумуш берүүчүлөр ошол россиялыктарга карыз. Демек бүгүнкү күнү ушул Россиядагы экономикалык жагдайга жараша бул жалгыз гана биздин жарандарга таандык эмес, бул жалпы Россияда болуп аткан ушул жагдайга карата биздин дагы жарандар ошого макул болуп кирип атышат да. Кечиресиз, ушул сиз айтып атканда дагы ошол жерден дагы көйгөй жаралып атпайбы? Мисалы үчүн Россияда болуп аткан маселени алар өздөрүнүн башы ооруп чечип алсын, биздин жарандар боюнча сүйлөшүүлөр болду ошол маселени чечкени деген суроо дагы деле ачык боюнча калып атпайбы? Биздин жарандар боюнча айлыктарын ала албай калып аткан жарандар боюнча биз бул маселени курч койдук. Кайрадан айтайын, Россия тараптан бул маалыматтардын баарын биз өткөзүп бердик. Жанагы арыздардын 1000ден ашык арыздын баарын тең. Эми ошолорду чечип бергенге биз суранып атабыз дагы. Ал кандай чечилет, биз аны көзөмөлгө алып, кайсыл каттар кетти, кайсыл следователь карап атат, ал следователдер менен жолугуп кандай иш чараларды алып барып атат, ал боюнча көзөмөл бар. Жалпысынан бул маселени чечиш үчүн, келечекте мындай жумушка кирбеш үчүн бул жарандын өзүнөн дагы көп нерсе байланыштуу. Анткени ошол жумушка барып аткандан кийин жумушту туура тандап, мыйзамдуу жумушка киргенге аракет кылыш керек. Бул бир тарабы. Экинчи тарабы, бүгүнкү күнү маалымат дагы мындай биздин жарандарга көп
маалымат жетпей калганда учурлар бар. Мисалы, биздин миграция кызматына Россиядан келген вакансиялар бар. Биз ошол вакансияларга кепилдик беребиз. Эгер де ушул жумушчуга барсаң, демек ушул менен эмгек келишими да түзүп, ал жерде жаткана маселеси да чечилип, иште аласың деп. Бирок тилекке каршы бүгүнкү күнү мына Санкт-Петербургтан 1,5 000 жакын вакансиялар келген. Кайсы кайсы иштерге иштеп жүрсүң? Мисалы, бул ар кандай. Көбүнчө ушул поварлык боюнча жумуштар бар, ашпозчу, ошол эле жууп тазалоо иштери боюнча мындай клининговый компания деп коет, ошол чоң супермаркеттердин тейлөө кызматы. Андан сырткары ошол Санкт-Петербург боюнча алсак бир топ вакансиялар бар, ошол ресторандарда, көчөлөрдү тазалоо боюнча дворниктердин иштери бар. Ушундай мындай орто өтө чоң айлык эмес, 25-30 миң тегерегиндеги айлыктар боюнча жумуштар бар ал жерде. Бул жумуштар менен элди камсыз кылуу боюнча мына жакында эле болуп өткөн сүйлөшүүлөрдө биз мындай келишимге келдик. Атайын организованный набор, уюштурулган жумушка орноштуруу боюнча келишимди иштеп чыгып атабыз. Ошол келишим негизинде биз Россияда болгон вакансия, банк вакансияга мындай доступ ала алабыз. Ошол жерде болгон маалыматтардын баары тең, бул жерде Кыргызстанда эле кандай жумуш орундары бар, ошону элге жарыя бергенге мүмкүнчүлүгүбүз түзүлөт. Бирок бир жагынан мурунку биздин райондордо болгон борборлорубуз жоюлуп кеткен. Бүгүнкү күнү бизде Бишкекте гана жумушту алып барып атабыз. Ошондуктан келишим кол коюлгандан кийин биз оюбузда бар жумуштуулук агентствосу менен занятость боюнча, бул эмгек министрлигинин алдындагы атайын бөлүмдөр, департамент, ошолор менен меморандум болуп бизге келип түшкөн вакансияларды кайра ошол жумуштуулук борборлору аркылуу элге маалымат беребиз деген ушундай оюбуз бар, тилегибиз бар. Мына айтсаңыз эми ошол Россия Федерациясына кетип аткан мигранттар тууралуу азыр айтып кеттик жогоруда. Мисалы үчүн коңшу Казакстан мамлекетине деле биздин көптөгөн жарандарыбыз барып, сиз айткандай убактылуу иштейт, же болбосо туруктуу жашаганга иштегенге кетип аткандар бар. Алардын канчалык мыйзамдуулугу сакталып атат? Ошол боюнча канчалык маалымат бар да? Мыйзамдуулук жагынан биз Евразияска киргенден кийин ошол биздин жараныбыз кандай жергиликтүү жаран, ошол мамлекеттин жараны жумушка укугу бар болсо, так эле укугу ошондой. Чек араны кечүү боюнча эч кандай бүгүнкү күнү тоскоолдук жок, виза кереги жок. Ошондуктан бул Евразиянын алкагында ичинде мыйзам бузуулар өтө сейрек эле. Бул көбүнчө ошол мен айтып кеткен маселелер, учетко туруу маселеси. Анан жанагы алданып бул жерде мамлекет алдап аткан жок да. Мамлекет Россия тарабы деле, биз тарабы деле ошол акчасын бербей койгондорду жазалаганга аракеттерди көрүп атабыз. Булар алдамчылар, элди алдап кунун көргөн баягы жумуш берүүчүлөргө дуушар болуп калган да, булар илинип калган. Казакстан боюнча айтсак, Казакстанда эми бүгүнкү күнү Россияда 630 миң биздин жаран жүрсө, Казакстанда бул 35 миңге жакын деп биз эсеп чыгардык. Көбүнчөсү бул Алматы шаарында 20 миңге чейин биздин жарандар ошол жерде. Көбүнчөсү булар базарларда эмгектенип, булар соодагерлер. Баягы соода кылып ошол Кыргызстандагы чыккан кийим кечек, продукцияны, же болбосо Кытайдан келген транзиттик буюмдарды булар алып барып сатуучу болуп иштеп жүрүшөт. Казакстанда учетко туруу маселеси бир аз жеңилирээк биздин жарандар үчүн. Анын үчүн өзү барып эле мен ушундай дарек боюнча жашап атам деп арыз берип, кийин ошол арыз берген дарегинде жашап жүргөнүн аныкташат ошол полицейскийлер 3 күндүн ичинде келип. Анан эгер жашап атканы анык болсо, учетко ошол өзүнүн арызы менен гана коюп коет. Бул жерде Казакстанда ошол үйдүн ээсинин макулдугу кереги жок болгон себептен учет боюнча мындай Россияга караганда көйгөй жок эсе. Казакстанда бир өзүнчө бир мындай категория бар. Бул айыл жергелеринде көбүнчө Алматы каласында айыл чарбада иштеп аткан биздин жарандар. Мурдагы жылдары бул тамекиде иштеп жүргөндөр абдан көп болчу. Өтө курч маселелер бар эле. Бүгүнкү күнү ошол кийин биз үгүттөп биздин жарандар ошол тамекиде иштебегиле, иштесеңер ошол башка жумуштарга өткүлө деп ошол помидор, бадыраң өстүрүү боюнча, болгарский перец өстүрүү боюнча биздин жарандар азыр барып ошо айдоолорду иштеп атышат. Бирок ошол утурум үгүттөп отуруп биз тамекиде иштеп аткандардын баарын ал жактан чыгарып кеткенбиз. Демек ал жерде Казакстандын жарандары өздөрү тамеки өстүргөндү билбейт экен, жалгыз гана ошол кыргызстандык адистер ал жерде иштеп жүргөн. Бирок көбүсү алданган. Ошол эле
айлык майыналарын албай калган, силер ушунча тамак ичтиңер же болбосо ошол эле тамекин биринчи сорт тамекисин үчүнчү сорт кылып тапшырып коюшуп акчасын ортодон жеп алышып ушинтип бербей койгон учурлар көп болгон. Анан бара бара кыргызстандыктар иштебей калган себептен биз анын ушундай көрүнүштөр болуп атканын баарына, элдин баарына жарыя бергенбиз. Биздин жарандар бар иштебей калды, кийин тамекиси өспөй калды. Бүгүнкү күнү Филипп Моррис мына 2 жылдан бери ал жерде жабылып, ал жерде тамеки өстүрүү таптакыр эле токтоп калган да. Анан биздин жарандар иштеп атат, ошол көбүнчө барып арендага жерди алып иштеп келип атышат. Биз жакында эле мен өзүм дагы Шелекке барып көрүп келдим. Эми ал жерде кээ бир биздин жарандарыбызда маселелер бар. Мисалы көп жылдан бери барып ошол жерге турмушка чыккан биздин кыздарыбыз бар. 3 балалуу, 4 балалуу болуп, ошол Кыргызстан жарандуулугу боюнча эле кеткен, справкалары жок экен, Кыргызстанга келейин деп убактылары жок экен, балдарыбызды карап атабыз дейт. Анан Кыргызстандын паспортун алуу же жарандуулукту, Казакстандын жарандуулугу алуу маселелери бар экен. Бир топ, бир 20га жакын ушундай кишилер бизге кайрылды ушундай маселелер менен. Эми анын баарына тең консулдук жардам беребиз деп убадасын берип, баарына тең эрежени түшүндүрүп, биз айтып бердик аларга. Жакшы. Алмазбек мырза, айтсаңыз, мисалы үчүн мына көпчүлүгү биздин ушул Кыргызстандын региондоруна, өзгөчө алыскы райондордон көп орус тилин жакшы билбегендер, же болбосо бирде экиде шаарга чыгып борбордо жашап такшалбагандар, тажрыйбасы жок жаш өспүрүмдөр 16-17 жаштан эле кетип атпайбы? Ал эч кимге деле жаш урун сыр эмес, бирок ошолор барып жумушка кирип, баягы конверт берген, же болбосо убактылуу эле жеке ишкерлер менен ооз эки эле сүйлөшүп алып иштеп жүрүп, анан айлык майыналарын албай калып атпайбы? Мына ушул боюнча жер жерлерде Кыргызстандын региондорунда түшүндүрүү иштерин сиздердин кызмат көрсөтөбү же көрсөткөн жокпу бүгүнкү күнгө чейин? Мыйзам чегинде чет өлкөгө жумушка орноштуруу 18 жана андан бийик жаштан гана мүмкүнчүлүк берилген. Демек 16-17 жаштагы кетип аткан биздин жарандар ошол эле Россиянын мыйзамдарына, Казакстандардын мыйзамдарына жараша ал жака барса, ал жерге жумушка уруксат алууга тыюу салынган. Демек 18 жаштан өйдө гана эмгек миграцияга мыйзамдуу барса болот деген мындай мыйзамдуу ченемдер бар, чектер бар. Элге түшүндүрүү боюнча эми бүгүнкү күнү Кыргызстандан кетпегиле эле барбагыла жаштар барбасын, же болбосо жаш кыздар барбасын деген маалыматтар өзүңүз билесиз. Бул боюнча талкуу абдан бийик деңгээлде да, жогорку кеңеште да бир топ талкуу болуп, эл бул боюнча маалыматы кенен эле бар болуш керек. Анткени СМИ булактарынан бул маалымат туруп турат. Биздин оюбуз боюнча чет өлкөгө кетип аткан адам өзү даяр болуш керек. Демек эгерде кечиресиз, ушул жерден кайра маегиңизди улайсыз. Азыр телефон көрүүчү, теле көрүүчүбүздүн суроосун кабыл алсак, биз сизди угуп жатабыз, сиз байланыштасыз. Сурооңузду бериңиз. Сурооңуз. Сиз түз эфирдесиз, биз сизди угуп жатабыз. Жакшы угулуп атат студияга. Сурооңузду бериңиз, биз сизди угуп атабыз. Миграцияга сурооңузду бериңиз. Алайдан саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Алло. Угуп атабыз, сурооңузду бериңиз. Байланыш үзүлүп калды. Анда ошол жерде жана маекти уласак кайрадан, жана кыздардын, жаштардын барба деген. Биз боюнча чет өлкөгө чыгып аткан адам даяр болуш керек. Даярдык деген мен мунун алдында эмнени түшүнүп атам? Адистүүлүк болуш керек. Баягы кыргыздын жакшы макалы бар, азаматка жети дагы өнөр аздык кылат деген. Анан ошол өнөрлүү адам кайсыл жерге барбасын, өзүнүн баягы ишин кылып так аткарып, ошол жумуш берүүчү дагы буга баа берип, ошону менден кетпесе экен, менде иштесе экен деп шарт түзүп бергенге аракет кылат экен да. Тилекке каршы жаш биздин балдар ошол Кыргызстанда сиз айткандай айылдан чыкпай туруп эле Бишкекке келбестен түз Москвага кетип калган учурлар дагы жок эмес. Анткени бүгүнкү күнү ошол жалпы чет өлкөдө чыгып аткан, иштеп аткан жарандардын жарымы ошол жаштар деп биз статистикадан көрүп атабыз. Ошол жаштардын даярдыгын бул эми үй бүлөдөн дагы болот экен. Кээ бир үй бүлөлөр албетте сен адис болушуң керек деп кичинесинен таптап, атайын профессионалдык жагынан бул балдар өссүн деп аракет кылып, кийин чет өлкөгө барганда булар баягы профессионалдык жактан өзүп
өзүнүн адистүүлүгүн дагы мыкты билип, Кыргызстанга келип чоң салым кылса болот да. А эгерде бул жерде адистүүлүгү жок эле, мен ошол жакка бардым, агам бар, иним бар, мен кара жумушта иштей берем деген балдар ал жакта өсүү болбой атат. Анткени кара жумушта иштегенден кийин ал жердеги муурда иштеп жүрбөгөн, коллективде болбогон, жааматта жүрбөгөн, иштин эрежелерин билбеген адам үчүн мындай кыйын барып ошо башында эле биринчи жерде кара жумуштан башташ, бул кийин тагдырына дагы чоң мындай залакат тийишин биз көрүп дагы жатабыз да. Ошондуктан албетте дагы телефон бар экен, азыр маегиңизди дагы бузсак ортодон бөлүп. Биз сизди угуп жатабыз, сиз байланыштасыз, сүрөңүздү бериңиз. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Саламатсыздарбы? Мынау мен Селовскийде кызым бар дейм, күйөө балам гражданство, эки неберем бар гражданство, анан кызым гражданство ала албай атат. Мынау жерге ошто кайрылсак дагы бирден болбойт деп койду. Ошо менен азыр мына жашаганына 5-6 жыл болуп атат, гражданство ала албай атат. Буга кандай карайсыздар? Кайсы мамлекеттин жарандуулугун ала албай атат деп атасыз? Кайсы өлкөдө иштеп атат? Свердловскийде. Россияда, э? Россияда. Рахмат сурооңузга. Эгерде жубайы Россиянын жараны болсо, ошол жубайынын негизинде үй бүлө кургандан кийин жеңил түрдө Россиянын жарандуулугун алса болот. Бул жерде управление миграционной полиции деген бар Россияда, ошо мурунку ФМС билишсе керек. Ошол ФМСке тийиштүү кагаздарды тапшырыш керек, арыз менен кайрылыш керек, үй бүлө курганы боюнча күбөлүктү бериш керек, атайын медициналык справкаларды бериш керек. Демек бул процессти ошол жактан баштап кайрылыш керек. Күйөөсү Россиянын жараны болсо жеңилдиктер берилиш керек. Негизинде мыйзам болбосо эл аралык мыйзам негизинде воссоединение семьи деген атайын мындай жобо бар. Ошонун негизинде тоскоолдук болбош керек. Керек болсо сот аркылуу, мисалы үчүн өзүнүн талабын талашса сот аркылуу дагы талашса болот бул учурда. Анан так айтыш үчүн албетте бул ошол эмне себептерин телефондон билиш мүмкүн эмес. Мүмкүн Свердловск болсо ошол Свердловскийде биздин генералдык консулдук бар, же болбосо Красноярскта биздин миграция кызматынын өкүлдөрү бар. Эгерде ошол жерге консультация алам, маалымат алам деп барса эч ким жок дебейт. Демек барып өздөрүнүн кагаздарын көрсөтүп, андан сырткары адвокаттыкта мындай жардам алса болот. Демек аракет кылыш керек бул жерде. Анда ошол Екатеринбургда, Свердловскийде тиги консулдукка кайрылып туруп, барып маалымат сураса, анда кагаздарын көрүп эмне жетишпей жатканын, эмне себептен бербей жатканын айтып экенин, мүмкүн толук эмеспи кандай бир ошол кагаздарды көрсөтүп берсе болот да, маалымат алса болот бул боюнча. Алса болот, э. Маегибизди кайрадан уласак, ошол эле жана жаштардын билимдүүлүк болуп кесип алып келип биздин мамлекетке пайда келтирип, анан кээ бирлери ошону туура пайдаланбаганы боюнча маек куруп аттык эле, уласак кайрадан. Эми мен жеке оюм боюнча дагы көп миграциядагы адистердин, дүйнөлүк адистери боюнча чет өлкөгө чыгып кеткен жаран ошол өзүнүн мамлекетинде кандай жакшылыкты алып келе алса, чет өлкөдө жүрүп анча жардам бере албайт мамлекетине. Мисалга алсак, ошол чет өлкөдө жүргөн жарандар Кыргызстанга баягы өзүнүн эмгек акыларын которуп атпайбы, денежный перевод деп. Статистика боюнча бул өзүнүн тапкан же болбосо мамлекетке кылган салымынын болгону эле 15% түзөт экен да. Эгерде мына Кыргызстанда жүрсө 100% өзүнүн аракетин Кыргызстандын өнүгүүсүнө жумшаган болсо, чет өлкөдө жүргөн маалда бул аракети ошол мамлекеттин өнүгүүсүнө көбүнчө кетет. Көбүнчө кетет. Бирок бул жерде эң маанилүү бир нерсе бар, ошо өзүнүн адистүүлүгүн жогорулатса, кийин Кыргызстанга келсе анда ошол пайдасы чоң болот да, зор болот. Жакшы. Биз сизди угатабыз, сиз байланыштасыз, сурооңузду бериңиз. Угатабыз. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Казакстандын гражданствосун алган болсо, анан кайра Кыргызстандын гражданствосун алгысы келсе кандай жеңилдиктер барбы, кантип алат? Бул жерде бир топ мындай жолдор бар. Биринчиден Кыргызстандын жараны болуп кыргыз улутундагы болсо, бул кайрылман статусун алганга мүмкүнчүлүк берилген. Бул бир топ эле жөнөкөй процедура. Ал жерде ата энеси же өзү кыргыз деген баягы расмий кагаздарында, паспортунда же туулган жөнүнүн күбөлүгүндө кыргыз деген улуту бар болсо, анда
атайын кайрылман деген статус беребиз, атайын күбөлүк беребиз. Бул күбөлүктүн негизинде баягы биздин жарандар катары көп мүмкүнчүлүктөргө ээ. Балдарды мектепке жибергенде же болбосо больницага кайрылганда ошол чет өлкөлүк жарандардагы баага эмес, кыргызстандыктарды кандай тейлесе ошондой тейлөө. Балдары төрөлсө төрөлгөн жөнүндө күбөлүк алуу же нике кыйса никелери маселелерин ушундай жеңилдер. Анан бул статус, кайрылман статусу кийин жөнөкөй түрдө кайра Кыргызстандын жарандуулугун алганга мүмкүнчүлүк берет. Андан сырткары мурда Кыргызстандын жарандыгында жүргөн жарандар үчүн да өзгөчө мыйзамдын негизинде жөнөкөй түрдө жарандуулукту алуу маселеси каралган. Бул чет өлкөлүк жаран биздин жарандуулукту 5 жылга чейин бул жерде жүрбөстөн мыйзамды жүргөндөн кийин гана тапшырса болот. А эгерде мурда Кыргызстандын жарандыгында болгон адам болсо, анда ошол 5 жылдык мөөнөтү ценз оседлости деп коет, бул кыскартылган. Жакын арада өкмөттүн жаңы деңгээлгеси менен жана 40 кадам программасында атайын мекен карт деген тапшырма келип түштү. Биз азыр ошонун үстүндө иштеп атабыз. Биз Кыргызстандан чыккан мурда Кыргызстан жарандуулугу бар жарандардын баарына ошондой мекен карт деген атайын карт берилет. Ошондой картасы бар болгон адам, күбөлүгү бар болгон адам мекен күбөлүгү деген. Кийин Кыргызстанга келгенде ошол күбөлүктүн негизинде жөнөкөй түрдө жарандуулук бериле турган маселеси каралып жатат. Атайын тапшырмалар берилди. Тапшырманын негизинде биз жумушка мына азыр киришип атабыз. Демек жакын арада мен ойлойм ушундай дагы бир жаңы карта биз киргизебиз. Андан сырткары дагы бир мыйзам да бар. Мыйзам ушул мекен. Кечиресиз, ушул мыйзамды телефондо алып туруп, андан кийин уласак кандай болот, туурабы? Биз сизди угуп жатабыз. Сиз түз эфирдесиз. Сурооңузду бериңиз. Угуп атабыз. Сурооңуз. Биз сизди угуп атабыз. Да иштеп бир 2 ай 3 айлык акчасын ала албай калды да. Анан Осодек боюнча эле алгандык, аны кандай кылсак болот? Бир школ салышты, бир 70-80 миң сом акчасын ала албай калды да. Суроо түшүнүктүү болду сизге? Кайсы жактан? Мен түшүнүгүмдө Россияда иштеп жүргөн адамдар айлыгын ала албай калды деп айтып атат болуш керек. Россияда иштеген жаран тууралуу суроо берип атасызбы? Телефон байланыш үзүлүп калды. Ооба, мүмкүн ошондой болсо керек, жакшы угулбады. Бирок эгерде Россияда айлыгын ала албай калган болсо, арыздарды бүгүнкү күнү биздин өкүлчүлүк кабыл алып атат. Бул Москвадагы өкүлчүлүк, Красноярскийдеги өкүлчүлүк жана Казандагы өкүлчүлүктөр. Андан сырткары түздөн түз бизге бул жерге Бишкекке келип кайрылса болот. Розакова 8 көчөсүндө арыз менен кайрылсын. Биз арызын жумушка алабыз, анын үстүнөн иштейбиз. Маегибизди уласак, сиз айтып аткан баягы айтпадыңызбы, кайсы пункттарына тиешелүү? Ооба, ошол мекен карт деген бул жакында кире турган маселе. Бул биз баарыбыз тең макул болдук. Бул туура кадам. Ошону менен жараша биз мекендеш деген түшүнүктү мыйзамда да кеңейтели деген оюбуз, максат коюп атабыз өзүбүзгө. Мекен картты киргизиш үчүн бул керек болуп атат. Демек бүгүнкү күнү мекендеш деп чет өлкөгө кеткен кыргызстандык гана эсептелсе мыйзам чегинде, биз ошол мыйзамга дагы толуктоо киргизгенди сунуштап атабыз миграция кызматы. Анын ичине жалгыз гана Кыргызстандын жарандуулугу бар чет өлкөдө жүргөн адам эмес, мурда Кыргызстандын жарандуулугу бар болгон же болбосо Кыргыз Республикасынын аймагында төрөлгөн адам же болбосо мурдагы Киргизский СССРдеги ошонун жарандары, тургундары болсо ошолордун баарын тең мекендеш деп биз баарын тең башын кошкон жатабыз дагы. Ошонун негизинде кийин жана мекен карттын негизинде жөнөкөй түрдө кайра Кыргызстандын жарандуулугун алууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Мүмкүнчүлүгү бар, жакшы. Биз сизди угуп атабыз, сиз байланыштасыз. Сурооңузду бериңиз. Теле көрүүчүбүз байланыш үзүлүп калды, маегибизди улай берсек. Айтсаңыз, Алмазбек мырза, мына ушул жакында өткөн Россия тараптан келген официалдуу коноктор менен ушул Кыргызстан тарапта ушул миграция маселесинде бир топ мындай көйгөйлүү маселелерге кол коюлуп келишимдер түзүлдү да, ушул тапта мисалы үчүн медициналык жактан кепилдиги боло турган ошол канчалык негизде кыргызстандык мигранттарга Россияда, Казакстанда же болбосо башка жакта жашагандарга жардам бере алат, ушул боюнча айтсаңыз. Медициналык тараптан кайра экиге бөлүнүп, бул жерде Евразести өзүнчө бөлүшүбүз керек. Анткени Евразестин алкагында атайын биздин Евразести түзүү боюнча келишимде 10-чу тиркеме бар. Бул атайын медициналык тейлөө боюнча. Медициналык тейлөө боюнча эгерде эмгек мигрант болсо, ал жерде эмгектенип жүрүп ошол социалдык төлөмдөрдү фомс деп коюшат, фонд обязательного медицинского страхования. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу. Эгерде ошого бүгүнкү күнү төлөмдөрдү төлөгөнгө бизге мүмкүнчүлүк берилди,
Анын үчүн эмгек келишими болуш керек да, эмгек келишимден баягы төлөмдөрдү төлөй башташыбыз керек да, эмгектенип аткандардын катарында. Эгерде ошондой төлөмдөр бар болсо, бул тейлөөсү кадимки эле ошол мамлекеттин жараны катары тейлене берет. Эгерде алыскы мамлекеттерди алсак, же болбосо Евразийский кирбеген мамлекеттер дагы экиге бөлүшүбүз керек. Кээ бирлерине виза менен киребиз. Виза менен кирип аткан учурда ал жака медициналык өзүн-өзү камсыздоо, атайын добровольное медицинское страхование, өз ыктыярдуу өзүн кепилдеп алыш керек да, ансыз виза берилбейт. Демек бул учурларда кандай бир жагдай болуп калса, ошол страховканын негизинде жардам ала алат. А эгерде башка мамлекеттер мына ушундай болуп атат, кээ бир учурларда чыгып атабыз, виза кереги жок. Бирок биз ал жака баратабыз, эч ким страховка ал деп талап кылбайт. Көп учурларда биз өзүбүз кетип калабыз, бирок бул жерде түшүнүш керек, анда эч кандай мамлекеттик тараптан кепилдик жок, камсыздоо жок, анда өзү дагы көзөмөл да жок, бирок өзү өзүн ошондой страхованиядан өткөзүш керек да. Бул страховка бир ай жүрсө, бир айга баалары өтө көп эмес. Мисалы Россияны алсак, бул 1,5 000 3,000 чейин ошол жарым жылдык кепилдик алса болот да. Рубль төлөп. Рубль менен ооба. Анан башка мамлекеттерге барса дагы ошол эгерде ал жерде эмгектенип төлөмдөрдү кылбайм дей турган болсо, эң эле жакшы жолу ошол медицинский страховканы өзү сатып алуу. Бул эң жакшы жолу болуп эсептелет. Негизинен айтсаңыз, мынакей бүгүнкү биздин ушул миграция маселесиндеги көйгөйлөрдү талкуулаганда жыйынтыктап, сыртка чыгып аткан жаш өспүрүмдөр, өзгөчө 18-ден андан жогору жаштагылар, билими бары жогу, эмнелерге өтө көңүл буруу керек, ушул боюнча кыска айтып кетсеңиз. Эми биринчиден мен мындай ата энелерге кайрылат элем бул боюнча. Жаш балдарды сен барып ушу сен акча таап мага сал, мени бак дегенден алыс болуш керек да. Анткени мен терең ишенем, ушул өзүм дагы балдарым бар, ошо балдар бизге эч нерсе карыз эмес да ата энеге. Анан жок, ушул менин балдарым мени багыш керек, ушулар барсын, керек болсо жаш кыздарды деле ошентип сен баргын, эмне кылсаң да акча сал деп жөнөтүп жүргөн учурлар бар. Бул менин оюмча абдан туура эмес көрүнүш да. Ата эне баласынан эч кандай талап кылбаш керек, баласынан мындай колун карабай тургандай аракет жасаш керек да баланын. А бала өзүнүн ыктыяры менен ошо ата энесине мээримдүү болсо, анда бала өзү өзүнүн ыктыяры менен ата энесин баккандан баш тартпайт да. Өзгөчө кыргызда бул салт катары болуп калган, ата энесин карабай койсо уят. А бирок сен баргын, сен ушул мойнума отуруп алып, сени багып атабыз сен деп 18 жаштагы кыздарды, балдарды жөнөткөн бул туура эмес. Тескерисинче ошол билим алсын, же болбосо кандай бир адистүүлүк алсын, бир кесиптин ээси болсун, кайда болбосо бир устатка алып барып деле баягы эти меники, сөөгү сеники дегендей барып үйрөтүп туруп, анан кийин барып балам эми дүйнө жүзүн кыдырып кел, көп көргөн көп билет деп жөнөтүп насаат сөзүн айтса бир жөн. А биз көрүп атабыз кээ учурларды, сен болду ашка жүк, башка жүк болуп атасың, сен бар билгениңди кыл, мына элдин тиги кошунанын баласы кетти, сен дагы бар деген бул деген туура эмес, абдан туура эмес. Ушундан алыс болушубуз керек. Рахмат. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыкты. Биз бул боюнча дагы бир топ жолу кайрылабыз. Түз эфирге келип маек курганыңызга рахмат, ишиңизде ийгиликтер болсун. Урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздер маанилүү маек программасынан миграция маселеси боюнча темага кайрылганыбызга күбө болдуңуздар. Деги эле кайсы өлкөгө чыкпайлы, ошол өлкөнүн мамлекеттин мыйзамын жана маданиятын, элин жерин сыйлап, өзүңүз тартипти бузбасаңыз, баардык жерде мыйзам жолунда жакшы ишке ашат деген ойдобуз. Алып барган мен Айнур Султангазиева болдум. Саламатта болуңуздар.